Саламатсыздар бу урматтуу адабият сүйүүчүлөр. Ободо Кыргыз Республикасынын эл акыны, жазуучу жана драматург Миңдима Мазаированын Аймаран романынын 5-чи бөлүгү. Не бар, не жок бул тирүүлүктө? Баарынын эрте өткөнү жакшы дечи эмес беле? Уму Гүлсүн апакем. Анын сыңарындай бирдемелерди тактап коюшум керек. Күләсел эки баланын энеси, бирок жашоонун наркыберкисине быш элек. Кудайга шүгүр, ар сени өкү ынтымак. Атайым менен Венерамдан көңүл тынч. Жаштыгына карабай илимдин чөйрөсүндө белгилүү болуп калышты. Арсарымчы, ал эми Кыргызстанга келер келбеси күмөн. Соня орусу менен камыр жумур. Жалгызы сыргак бой жетип баратат. Соня баары бир орустугуна барды. Экинчи төрөбөй койду. Тумардын ичи ачышат, ал көйдү ойлогондо. Башым булутка жетсе да, баары бир кыргызмын да. Пенде деген. Не бар, не жок. Жыйган тергендеримди түгөлдөп коёюн деп эдим беле. Тумар бул ойду туура көрдү дагы уктоочу бөлмөсүнө кирди. Сейфтен дубалга кошо согулган тайник темирдин ачкычын издеди. Бир топ буюм тайым кагаз кугаздардын эң астына атайын катылган ачкычты алды. Сейфтен такыр башка бурчтагы кол менен тартылган жайлоонун сүрөтүнүн артындагы билинер билинбес жаргактын алдындагы сызыкчаны ийне менен жылдырганда төрт бурчтук чылды. Артынан бата турган көзөнөк ачкычты салды дагы бурады. Тайник ачылды. Анда жаткан папканы жана бир оор кутуну алып чыгып жерге койду. Папканын ичиндеги керектүү документтерди түгөлдөдү да дегенде, ушул азыр өзү жашап жаткан үйдүн документтерин караса 240 чарчы метр деп жүрөт. Бирок эки квартира бириктирип алганын мыйзамдаштыра элек. Бир барак ак кагаз алды дагы көп көйлөндү. Баары бир тереңинде ойлогонун жасоого киришти. Бул квартираны кызым Гүләсел Назаровна Максутовага калтырам. Апасы Тумар Муратовадан белек деп бадырайта жазып числосун жылын даанылап колду койду дагы документтердин ичине салды. Эби муну нотариустан тастыктап коюш керек. Дагы бир документ Ысык Көлдөгү дача үйү. Мындан бир нече жыл мурда Тумар ханыша салына электе Россияга кетип аткан орус адамдан алган. Дачаны көптөн бери оюнда ыйгарып жүргөн Арсар менен Сонияга деп жазды. Атай менен Венеранын квартиралары жайлуу, көңүлдөгүдөй. Бала чакасы менен өздөрүнө жетишерлик. Москва көчөсүндөгү элитный үйдөгү эки бөлмөлүү квартирачы, ал али бүт элек. Албетте атайдын чоң уулуна берет да, 3-чү класстын окуучусу. Эми эле чоңоет, чоң апасынын сүймөнчүгү. Ага бербегенде кимге берет? Анын документтердин ичине неберем Байелге деп дааналап жазды. Эки комната болгону менен 85 чарчы метр. Кыймылсыз мүлктөр менен иштер бүттү. Эми эң негизгиси Көлдөгү Тумар ханыша здравницачы ушуга келгенде такалып калды. Ал ден соолукту сакайтуучу жайга эмне деген нерв, эмне деген каражат короду. Анын түбү атасы Нурадил менен апасы Уму Гүлсүнгө такалат. Атадан калган чоң бакты сатып, Тумар ханышанын жер пайын түптөбөдү беле. Эң чоң проблемасы ошол. Аны балдар менен кеңешип, анан чечмек болуп, документтерин өзүнчө папкага салып, катуу бекитти. Тумардын өпкөсү көп, тамагына бирдеме тыгылып калды. Бул эмне? Биротоло коштошуп аткансып. Элдин баары эле бөлүштүрүп коюшат го. Тигине Аниса курбум эбак эле мал бүлкүн балдарына бөлүп берип койгон. Көзүмдүн түрөсүндө деп, кийин чатакташпасын деп. Баары бир кыйлага эсеңгиреп отурду. Тумар оор кутуну ачканда өзү да айран калды. Шуру берметтерди, баалуу асыл таштарды качан мынчаны жыйнаган? Анын көбү ар кандай кырдаалдарда белекке келгендир. Баарынан мончоктору чоң ак бермет колуна урунганда анын ээсин кош эстеди. Жанындай көргөн курбусу касиеттен алган эстелиги эле. Баса баягы туулган күнүндө касиет курбусу бирге барышканда Кочкордун ак жарайына зымырат болуп касиетти да ошол кошо барган жигиттердин бири кийин ала качып алган күлкүсү келди. Деги ошол үч кыздын тагдыры ошентип чечилгенине кийин табышып катышып алышкан. Бейтаалай касиети ооруп көпкө балалуу болбоду.
30'dan aşkanda iptep törüp alğan jalğız kızı Venerasının dağı jakşılığın körbödü. Jaş kezimdele qaytış bolğun. Akırkı görüşündü moynundağı bir metin çeçip berip, jalğız kızım Venerağa göz sal dep tavıştap atıp göz jumğan. Qasiyette tırışçaq ilimin artınan tüşkün kızı Veneranı gelin kılıp alıp, anın arbağın razı kılgan bolçu. Венераны өз кызындай көрүп, үзүлө мамиле кылганы бир жагы ошондон. Тумардын үшү кетип, эки көзүнөн жаш келе калды. Кайра өзүн кескин токтотту. Минтип отурса, али таң атып, кеч кирип, эчтекеге үлгүрбөйт го. Калган алтын бриллианттарын эсептебейли салып, кутуну жапты. Мунун жарасы жеңил. Тумар документтер менен оор кутуну кайра ордуна коюп, Жылдыра жаварда дагы бир чыт-чүбүрөк баштыкча орунду. Тайниктин түпкүрүндө жаткан бул баштыкчадагы дептер апасы Умгүлсүндөн калган. Атаңардын силерге арнаган жазуулары бар. Көзүм өткөндөн кийин окуйсуңар деп апасы аздектеп сактап жүрчү. Аны чыгынып окуган ким бар? Бул эски чүбүрөктөгү дептерде катылган кандай жазма бар болду экен? Мейли колум бошогондо окуйм деп аны алып кийим шкафтын текчесине таштады. Тайникти жаап, ачкычты бир сейфке ордуна койду. Чаңкагандыктан ашканага чыкты кайра. Эмиле кызы экөө жадырап жайнап, тамак ичкен столду кусалуу карады. Байкуш кызым, иштин аныгын али биле элек. Жөн эле мага, бууру ачып атпайбы? Чарчады деп. А чындыгын билгенде кантер экенсиң? Көлдөгү Тумар ханышанын чарбаштерин телефондон болсо дагы бүтүрөм деп ойлоду. Эч кимге айтпайм. Барып жүргөн, кетип жүргөн сансыз командировкалардын бири катары санап тура турушсун балдары. Эртелеп аларды сарсана кылуунун кереги барбы? Врач-онколог менен сүйлөшкөнүн эстеп, бир топ нерселерин тактап алды. Германияга барганда касса китепчеде жок дегенде 40-50 миң евро болушу керек. Ансыз алар ишти колго алышпайт. Эгер колго алып, келишим түзүшсө, результат беришет. Назар балдарымда кошумчаласа, баарыбыз чогулуп, жыйна берербиз деген Тумардын бул жактан көңүлү тынчыды. Сиздер Кыргыз Республикасынын эл акыны, жазуучу жана драматург Миңди Мамазаированын Аймаран романынын 5-чи бөлүгүн уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова, чыгарманын уландысы кийинки чыгарылышта.